Ассалам алейкум, урматтуу жалпы мекендештер! Кудай буйруса, мына биз азыр Москвада Берекет чайканасынын алдында турабыз. Бул байкебиз ушул Берекет чайканасынын директору. Мындайча айтканда, Самара эжекебизге бүгүн акыркы айфондун акыркы чыккан үлгүсүндөгү телефонду өзүнө билгизбей белек кылган жатат. Ушул Берекет чайканасынын жалпы жамааты жана ушул байкебиз өзү белек кылган жатат. Андыктан алдыдагы көз ирмемдер кандай болот, сиздер менен чогуу көрмөкчүбүз. Анда биз кеттик, достор. Мына, достор, биз азыр кирип бара жаткан учурубуз. Өзү тилекке каршы кирбейт. Айфондун акыркысын белек кылганы жатабыз Самара эжекебизге. Достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Самара эжекебиз. Бүгүн mana biz Barakat choyxonasidan sizlar o'zbekcha, tojikcha, hamma millatlar ichida xalqaro nimasi bo'lishiga harakat qilib, Xudo xohlasa, Barakat choyxonasi nomidan sizga bir подарок olib keldik. Xudo xohlasa, Мына Самара эжекебиз kam bo'lsa ham nima qilib, ijodimizni айфондун 11-син белек кылып жатат. Кол чаап коюңуздар. Сиз дагы өзүнчө мындай ыраазычылыгыңызды айтып, сүйлөп коюңуз. Рахмат Баракат чайканасынын жетекчилигине, жамаатына, жалпы келген конокторуна чоң рахмат. Чындыгында аябай кымбат белек болду. Чоң чоң рахмат, жакшылыктар көп болсун, рахмат. Rahmat. Достор, Самара эжекебиз акыркы үлгүдөгү айфонду азыр ачып жатат. Сонун экен, э? Мына. Рахмат. Күтүүсүз белек болду. Рахмат, аябай сонун экен. Ощущенияңыз кандай болуп жатат, Самара эже? Ишенбей аткандай. Мына ушул Берекет чайканасынын негиздөөчүсү байкебизге терең ыраазычылык билдиребиз жана бул кафенин администратору, Самара эжекебиздин жакын досу эжекебиз, жалпы ушул Берекет чайканасынын жалпы жамааты белек кылып жатат десек болот. Рахмат.